se mueve, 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 donde se mueve, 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 donde el ritmo te lleva a mover la cabeza. Саламатсыздар бе? Силер менен мен Айс. Менин катарыма кошулуп, жого көнүгү жазайлы. Биринчи көнүгүнү пресс булчуңдарынан баштайлы. Бүгүн артка алып, колубузду чыканакка коебуз дагы, бир ийнинин линиясына калтырабыз. Бутубузду көтөрөбүз. Өйдөрөк. И ошондо бир бутубуз менен линия чийип аткансып кыймыл жасайбыз. Экинчи көнүгүбүздү ушул позадан баштайбыз. Сол бутубузду аралатып, оң бутубузду ыргытабыз дагы, чыканагыбыз менен же арткы трицепс мышцалары менен булчуңдарыбыз менен арткалай умтулуп, тартып, түрткөнсүп, оң колубузду полго коебуз. Төшүбүздү алдыга жана өйдө карай умтулуп, колубуз менен чыңдатып кармап, ушул позицияда статикалык поза катары кабыл алган үчүн бир 30 секундтай кармалабыз. Эң негизгиси төшүбүз менен жана башыбыз менен өйдөрөк умтулабыз. Менен бүгүнкү көнүгүүлөр бүттү. Денеңерге кам көрүңүздөр, ден соолугуңуз чоң болсун, саламатта болуңуздар.